Такыбалык өзүң өзүң болгондо эмес, балким өзгөлөргө туура жолду көрсөтүп, аларга жаман көрүнсөң дагы, аларга жакшылыктын эшигин ачып бергенде турат. Жамандыктан кайтаргандарды Кудай Таалам куткарат, калгандарын каардуу азап каптайт. Жамандык кылбай, кой оозунан чөп албагандарчы? Кээ бир адамдар бар, адамдардын туура эместигин айтпайт, көрүп турат. Бирок адашкандыгын айтсам, ката кетиргендигин айтсам, ал мени жаман көрүп калат, мага жардам бербей коет деп коркуп, жамандык айтпагандар бар. Эл көзүнө кой оозунан чөп албаган момун болуп көрүнгөндөр бар. Булар кандай болот? Алар азапталгандарга кошулат, анткени алар жамандыктан кайтарышкан жок. Кайтарбагандыгы ыраазы болуусу, ал эми унчукпагандыгы моюнга алып, аны колдоосу болуп саналат. Урматтуу бир тууганым, демек, анын туура эместигин көрүп айтпай койсоң, сен сабырдуу эмессиң, сен акмаксың, сен билип туруп айтпай аткан чыккынчысың. Элдин төрүндө болуп, адилетсиз болгон адилетсиздигин баяндабасаң, адам сыягынан кеткен адам сымалсың.